ташып бул деңгээлге сиз неге түшүнүңүз билбейм, бирок сиздин бул деңгээлге түшүнүңүз менен Кыргыздын деңгээлин ош түшүрүп салдыңыз бул сөзүңүз менен. Парламентке кирип, колуңду кайрып коем, сүйлөбө. Таза экран суроо берет атамызга жооп берип туруп. Түшүндүңбү? Бул не деген мамиле бул? Болбойт мында, башка мамлекет болсо билет муну. Ал Адахан Кимсанбаевдин оозунан чыгып аткан сөз, ал деген элдин сөзү. Элдин айтып аткан көйгөйү. Ошону жеринен көрүп барып ошону айтып атса дагы, ошону эмне үчүн сиз ошондой эмес деп айтканга акыңыз бар. Биз көрө эмеспиз, биз жалпы кыргыз көрүп турду. Сиздин ошол УКМКнын адамдары кантип туалеттен нары качып, тоону көздөй жүгүрүп бараткандарын. Уялбаса, чын дилинен ак болсо эмнеге качат? Ошол жерде турган элдин баары ошону айтып аткандан кийин ошону айтып келсе, эмне үчүн сиз анын колун сындырат экенсиз? Сиздин колун сындыртып эле карап тура турган кыргыз жок. Бийлик бир күн бар, бир күн жок. Баары эз бар детеген жыйыш керек. Бул жерде сиздер ойлоп атасыздар, эмне кыйкырып, андай кылса, мындай болсо, элдер жок, элдер корккон жок. Эскертип берип атат. Биздин мамлекетте кайра тополоң боло турган болсо, биздин мамлекет көтөрө албай турган деңгээлге жетип калды, ошону түшүнүп атат ел. Ошону силер өзүңөр түшүнөсүңөрбү? Түшүнбөсөңөр, өзүңөрдүн түйүңөргө өзүңөр жетесиңер. Сиз Адахан Кимсанбаевичке таазим кылып, жүгүнсөңүз жарашат. Эгерде сиздин жолуңуз менен барып бийликти алам десе, Адахан Кимсанбаевич эбак алып коймок. Артындагы колдоочуларын жок, кан менен келген бийлик кереги жок мага, жаман жол менен келген бийлик кереги жок мага, аң сезим менен, акыл менен тандаган бийлик керек мага деп ушул күнгө чейин элди басып, тынчытып келе жаткан Адахан Кимсанбаевич болот. Саламатсыңарбы, урматтуу кыргыз калкым? Ким айтмакчы, бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат дейт. Атайын кыргыз эли шайлаган, ишенип ошол жерге алып барган Адахан Кимсанбаевичка камчы десе да мен эмесмин дейт. Ташчы дейбизби, ким дейбиз? УКМКнын башчысы Адахан Кимсанбаевичка колуңду сындырам деп айтасыз. Сиз колуңду сындыргандай сиз кимсиз? Тил жулган сиз кимсиз? Сиз кимдин эсебинен ошол жерде отурасыз? Рас элдин атынан, элдин акчасынан, элдин налогунан айлык алып, чиновник болуп отургандан кийин сиздин эч кандай акыңыз жок. Жогорку кеңешке барып алып, ошол жогорку кеңеш деген эмне? Жогорку кеңеш деген ошол депутаттардын үйү, ошол жерде ошол ишканасы ошолордун. Ошолор ошол жерде иш кылат. Сиз ошолорду барып алып, андай кыл, мындай кыл, тилиңди жулам, колуңду жулам, бутуңду сындырам дегенге эч кандай акыңыз жок. Угуп алыңыз, акыңыз жок. Биз Адахан Кимсанбаевичти ишенип ошол жерге шайлаганбыз. Ал деген Адахан Кимсанбаевич бир эле президенттин жүзү эмес, ал деген жалпы кыргыз элинин жүзү. Ошол 90 000 кишинин жүзү. А сиз болсо бир президент шайлаган чиновниксиз. Демек чиновник ал жерге барып депутатка указание көрсөткөнгө анандай кыл, мынандай кыл, колуңду жулам дегенге акыңыз жок. Ал Адахан Кимсанбаевдин оозунан чыгып аткан сөз, ал деген элдин сөзү. Элдин айтып аткан көйгөйү. Ошону жеринен көрүп барып ошону айтып атса дагы, ошону эмне үчүн сиз ошондой эмес деп айтканга акыңыз бар. Биз көрө эмеспиз, биз жалпы кыргыз көрүп турду. Сиздин ошол УКМКнын адамдары кантип туалеттен нары качып, тоону көздөй жүгүрүп бараткандарын. Уялбаса, чын дилинен ак болсо эмнеге качат? Ошол жерде турган элдин баары ошону айтып аткандан кийин ошону айтып келсе, эмне үчүн сиз анын колун сындырат экенсиз? Сиздин колун сындыртып эле карап тура турган кыргыз жок. Сүйлөсөңүз дагы ойлонуп сүйлөңүз. Ал жерде сиз Адахан Кимсанбаевдин кадырын түшүрөм деп ойлобоңуз. Ал жерден сиз өзүңүздүн кадырыңызды түшүрдүңүз. Сиздин ким экениңизди, 3-чү класстагы дагы билимиңиздин жок экенин ошол жерде ажылдап сүйлөп атканыңызды элдин баары көрдү. Ошондой эле президент мырза, сизге да кайрылуубуз. Эмне үчүн ошол сөздү угуп туруп калыстык кыла алган жоксуз? Баа асмандын баасын чапчыды десе, Кыргызстанда эң арзан баа деп айтасыз. Ошону ким айтты сизге? Сиз мүмкүн эмнеде жашап, баардыгы гособеспечение болгон үчүн мүмкүн сиз баанын канча экенин да билбесеңиз керек. Эл кандай кыйналып атканын көрбөсөңүз керек. Баягы ким айтмакчы, байлык менен бийлик адамдын көзүн көр кылат. Көр болуп калыптырсыңар силер. Көр болуп калыптырсыңар. Эл аралап, элдин эмнесин көргүлө. Кандай көйгөй жаралып атканын айтып келген депутаттын колун сындырбагыла силер. Андай болгон эмес. Камчы кулагың менен угуп кой. Илгерки тарыхты айтпайлы, өзүңөр жакшы көрүп айткан 30 жылдык тарыхты айтайлы. 30 жылдык тарыхта сага окшогон УКМКнын башчысы Суталинов болгон. Суталинов кайда азыр? Ар бир
өлгөн ата эненин баласы өлгөн ата энеден кечирим сурап жүрөт. Пандакен нелерди гана кылбады, бийлик нени дедиртпейт, байлык нени жегизбейт дейт. Ошол маалда эсирген бири ошол. Ошонун бири азыр түрмөдө жаткан Сегизбаев, Сегизбаев. Ал дагы сенин ордуңда болчу. Так что асманга чыгып аңкылдай бербестен ылдыйга түшүп кичине ылдый жакты ham карап кой. Тоонун башына чыгып ылдыйга түшүп томолонгон өтө кыйын болот. Ошондой. Так что эртең ким болоруңду дагы жакшылап ойлонуп койгонуң. А биз болсо бүткүл колдоочулары Адахан Кимсанбаевдин аркасында колуна кол, бутуна бут болуп дайыма колдоп турабыз. Assalamu alaikum урматтуу жердештер, урматтуу мекендештер. Кечегиде Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы фракция менен биригип Баткенге барган. Ал жерде барыңыздар көргөнсүздөр. Ошол жерде бир жигит чыгып, бардык алып кетип аткан товарларын документально көрсөткөн, ар бирин көрсөтүп, номерлеринен бери жазылган. Ар бир адамдар кимизи канча мешок un алат, кимизи канча мешок селитра, кимизи канча мешок күрүч, баарын көрсөтүлгөн. Бирок мага эң таң калыштуу болгон жери, ошол жерде Адахан Кимсанбаевич Бүтүн Кыргызстан фракциясы элдер менен чогулушуп туруп, ошол жерде залда айткан сөзү бар. Бул мыйзамсыз болуп калды. Бул 2 айдын ортосуна чегара коюлбаш керек дегенде элдин баары дүнгө өтүп кол чабып ушуну ачып бериңиздер деп кол чапкан. Ошол жерде айыл өкмөтү дагы баары ушул товар бизге келиш керек деп кол коюп берген. Кече болсо Камчыбек Ташиев именно ошол жигиттин үстүнөн иш козгоп кайра наоборот. Бул аткезчилик менен алектенет деп ошол жигиттин үстүнөн иш козгоп атат азырчы. Кече ошол жерде парламентте барыңыздар көргөн болушуңуз керек. Урматтуу Баткен элинин тургундары, урматтуу кыргыз элим, ошол жигитти өзүңүздөр коргоп алыңыздар. Ал жигит сиздерге товар ташыйм деп, продукт ташып келем деп, ошол жерде азыр бийликке жем болуп отурат мындай айтканда. Азыр бул жерде Адахан Кимсанбаевич болсо кече айланып келип туруп, буну крышавайт этет дейт. Крышавайт этет деган болсо Адахан Кимсанбаевич жанында айыл өкмөт турган. Айыл өкмөт кол коюп берген, ал да крышавайт этеби? Ар бир жарандар турат ошол жерде мынча мешок бизге селитра керек, мынча мешок дан керек деп. Ошолор дагы мына аткезчилик менен алектешкендер крышавайт этеби? Мындай болбойт, эптеп эле бирөөгө жала жабып коюп туруп эле, эптеп эле секинд сүрүп койсо боло берет деген андай тактика болбойт. Кыргызстанда чынын айтыш керек, ушул бийликке чейин дагы баары айтып келишти. Дозуңду токтот, башканы токтот, көбүп кеттиң, жакшы токтот деп эч ким уккан жок. Садыр Жапаров ушул жерде өзүңүзгө келиңиз да, жаштап ойлонуп, же президент катары бир нерсени чечиң. Президент катары. Чече албайтан болсоңуз токтотуңда дозун сат кирбедин деп өткүзүп бериң, мында президент деп туруп. Өзүнүн полномочиясында жок нерселерге аралашат, мындай айтканда. Эч кандай өкмөт жооп берет ан десеге дагы ал жооп берет. Башка медицинага дагы ал жооп бере берсе, билим берүүгө дагы ал жооп бере берсе. Ушундай болчу эле мамлекетте. Мен мисалы эч кимизден каршы болгон жок, бирок ар бир өзүнүн жумушун алып кетиш керек да могу жерде. Келтирип ташыйып келет, бардына жооп берип коет. Же жооп бере бир нормалдуу жооп бере жок. Келтирип биз, урматтуу жердештер, биз эл өкүлдөрүн жөнөттүк. Биз мыйзамдуу мамлекетте жашайбыз. Бир ар кимиз ар жактан чырылдап чыгып тополоң кыла бербейлик. Андан көрүп биздин өкүл ошол жерге барып туруп сүйлөп, ошол жерде элдин үнүн жеткизсин деп биз көтөрүп чыктык ошол өкүлдөрдү. Кыргыз мамлекет боюнча эң көп добуш алган кандидатты, эң көп добуш алган депутатты келип могу жерде кесет отурасыңар. Бул аткезчилик, туугандар, чынына келгенде баарыңыздар прекрасно билесиздер. 2 айдын ортосунда эч качан болбойт. Камчыбек Ташиев кантип уялбастан айтасыз ошол жерде. Прекрасно видеода турат ошол жерде. Көрүнүп турат, баягы элдер келип туруп, $500 сурап аткан өзүңүз 100%, Кыргыздын 90% көрдү ошол жерде. $1000 сурап атат, $500 беребиз деп болбостон. Ошол жерде элдер ызылдап чыкты. Ошолордун баарын сиз аткезчилер деп күн крышавайт этет деп каралап салдыңыз. Андай болбойт. Бийлик бир күн бар, бир күн жок. Баары эз бар детеген жыйыш керек. Бул жерде сиздер ойлоп атасыздар, эмне кыйкырып, андай кыласыздар, мындай кыласыз, элдер жок, элдер корккон жок. Эскертип берип атат. Биздин мамлекетте кайра тополоң боло турган болсо, биздин мамлекет көтөрө албай турган деңгээлге жетип калды, ошону түшүнүп атат эл. Ошону силер өзүңөр түшүнөсүңөрбү? Түшүнбөсөңөр, өзүңөрдүн түйүңөргө өзүңөр жетесиңер. Ушул кетишине кете турган болсо, мен муну ачык айталам. Жаныңыздагылардын баары өзүнүн түйүнө, сиздин баары ошо жаныңыздагылар сиздин түйүңүзгө жетет. Жакшылап түшүндүрүш керек аны. Дозум деп эле, башкам деп эле отура берсең, канча депутаттар турат. Бир оз айтсаңар болот го. Нурлан Шакиев кечеге деле эмне деп аткансыз? Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев
Бакиевич жанында жүгүнүп келип, менен жалдырап кирген деп аткансыз. Бүгүн болсо сөзүңүздү тескери кылып, башкача сүйлөп атасыз. Бул эки жүзүлүк, урматтуу туугандар. Эч ким көрбөгөн Кудай көрүп турат. Биз Кудайдын бар экенине ишенебиз. Кудайдын бар экенине ишенебиз. Бирок Кудай көрбөйт деген нерсе менен кылып атасыңар. Кудай баарын көрүп турат. Таразалайт. Бул чындык баары бир чыркырайт. Эч качан бирөөнүн колун кайрып коюп, анда бул туугандар көчөдө эки адам урушуп кетсе колун кайрып коем дейт. Көчөдө. Ташиев бул деңгээлге сиз неге түштүңүз билбейм, бирок сиздин бул деңгээлге түшүүңүз менен Кыргыздын деңгээлин ош түшүрүп салдыңыз бул сөзүңүз менен. Парламентке кирип, колун кайрып коем, сүйлөбө, таза экран суроо берет болсо, жооп берип туруп, түшүндүңбү? Бул не деген мамиле бул? Болбойт мындай, башка мамлекет болсо күлөт муну. Кичкине деңгээлди да көтөрүп, деңгээлди көтөрө албай турган болсо, ордуңузга башка бирөө жөнөтүп коюң. Башка жакта ошо башка мамлекетке барасыз, ошону кыйкырып отура бериң, колуң жулам, кайрып салам, сындырып салам, башка кылам деп. Кутмандуу кечиңиздер менен сөздүн кыскасын айтканда, өзүңдө ойлосоң, бирөөнү шер ойло деген. Мен Ташиевке кайрылып кетер элем. Сиз ошончолук кол сындыра турган, бут сындыра турган, тил жула турган болсоңуз, эр экенсиз, жүрөгүңүз бар экен, Баткенде күн ара, күн алыс козголоңдор болуп отурат, согуш болуп атат, үйлөр өрттөлдү, эшек такалап отурасыңбы? Барбайсыңбы ошол жактарга? Тиги жерге келип алып жаман катындардай алжыңдашасың. Ай эмне үчүн тажиктер кирип келгенде сен үнүңдү чыгара алмактырдай башыңды кыпчып алдың, кыпчый турган жериңе. Эмне сага Кыргызстандын келечеги сага оюнчукпу? Же сен жогорку кеңешке келип ошол жерде гана өзүңдү көрсөтө аласыңбы? Же сенин бийлигиң ошол жерге чейин гана жетеби? Сенин күчүң өзүңө гана жетеби? Өзгөгө жетпейби сенин күчүң? Сен деп сүйлөгөн себеби сен өзүңө жараша. Жогорку кеңеште туруп канча миллион кыргыз калкынын алдында сен өзүңдү эмоцияга алдырып сүйлөдүң. Эмне үчүн мен эмоцияга алдырбастан, эмне үчүн мен сенсирип сүйлөбөшүм керек экен? Мен азыр айтып өтө турган болсом, кезинде Садыр Жапар түрмөдө жатканда, лично мен жүргөм мекенчилердин арасында. Калгандары бүт дакансалар кеч эле чыга калган. Каяктагы Бекзатың чыгат, Чыпалакка күнүңөр калган, Чыпалак Батырга. Эмнеңерге ишенесиңер силер? Бийлик түбөлүк эмес. Бийлик түбөлүк эмес. Эч качан бийлигиңерди аркаңарга аркалап кетпейсиңер акыретке. Асманга учканыңда дагы эки жакты карап, ылдыйыңды карап жүргүн. А эмне болду? Мен ал Садыр Жапардын передачасына киргизген акчама тарапташтар менен бирге камалды. Аларга киргизген акчама өкүнбөймүн мен. Мен ошол учурда полдорду жууп, ден соолугумду кетирген, мен убактыма, ден соолугума колумду муздак сууга салган күнүмө өкүнөмүн. Биздин мээнетти актабаганына өкүнөмүн мен. Эр болсоңор биринчи Баткен чегарасын чечип койгула, андан кийин кол сындырышалы. Ассаламу алейкум, Кыргызстан жарандары, көп улуттуу Кыргыз мамлекетинин жарандары. Бир болгон бир МЧСтин кызматкери болгон киши бүгүнкү күндө сырдуу кызматты басып алып, ошолдо келтирип бардыгын колун сындырып койгон киши болуп атат. Ошондо ушунча турган карапайым калк биз эмне ал кишинин Адахам Кимсенбаев Мадмаровдун колун сындырып койсо, биз калган дару занда жөн эле жүгүнүп барып туруп Камчыбек Ташиев сизге эшигиңиздин алдын шыпыра турган киши болушуңуз керек экен эртең бир күндө, туурабы? Камчыбек Кыдыршаевич, сиз биринчиден улуттук коомсуздук коргоого ага сиздин билим даражаңыз жетпейт. Сиздин билим даражаңыз МЧС кызматына эле ылайыктуу. Сиз анан жогорку кызматка отурганыңызга сизге мүмкүн эмес. Камчыбек Ташиев, мен сизге айтарым, сизден кыйындар дагы жок болгон. Мен эки дүйнөлүк неде айтайын. Алла ыраазычылыгы дейт. Алла ыраазычылыгы адам баласынын ыраазычылыгы. Алла эч нерсеге муктаж эмес. Алла сага наразы, Камчыбек Кыдыршаевич. Сен бул менен жакшыга кетпедиң, Алланын алатына калдың. Ушул жарандарга, Адахам Кимсенбаевичка Алла ыраазы. Сен камап, бөкөтүп эчтеке кыла албайсың. Адахам Кимсенбаевич бар экен, силер ошол бийликти басып алдыңар. Ал киши болбогондо силер чыга албайт элеңер. Урматтуу жарандар, урматтуу кыргыз элим, силерге кайрыларым. Мына эфирде көпчүлүгүңүздөр азыр мени көрсөңүздөр тааныйсыз, мына чыңгыз го деп. Билесиздер, мен ошо Кыргызстан, Казакстан мамлекетинин ортосунда сиздердин кызматыңыздарда, эл кызматында жүргөн жигитмин. Мен өлүмдөн коркпойм. Өлүм хак нерсе, нак нерсе. Адам бири жаралабыз, бири өлөбүз. Урматтуу Адахам Кимсенбаевич, мен сизге бүгүн бир кайрылуу биринчи сизден баштайын деп чечтим. Кечеги парламенттеги Камчы Ташиев менен айтышкан кездеги сиздин сабырдуулуктун чексиздигин, маданияттын туу чокусун көрсөткөндүгүңүз
бизге дагы бир жолу үлгү, дагы бир жолу бизге сабак болуп эсептелип атат. Кандай десем, Ташиевке болгон жообуңуз абдан бийик деп эсептедим. Ушунуңуздан жазбаңыз агай. Сиздин колуңузду сындырам дегендерди сиз алтын ручканы кармап, тамга менен жазып, сиз аны мыйзамдар менен белин сындырыңыз. Сиздин артыңызда чоң күч бар. Сиз эч качан аркаңызга Ташиевке окшогон сабаты жоюлбаган, өзүн каерде алып отургандыгын, этиканы сактай албаган, ушундай инсандарга, ушундай бийликтеги кокусунан келип калган жигиттерге көңүл бөлбөстөн, аларга кыл чайбастан туура эмес жасап жаткан аткезчиликтин же болбосо коррупция менен алектенип жаткан бүт бийликтеги былык иши барлардын бардыгын четинен казып чыгара бериңиз. Биз сизди колдойбуз, колдоп келгенбиз. Камчыбек Ташиевич, сиз Адахам Кинсамбаевичтин колун сындырам деп андай жерде коркутуп попузалабай эле коюңуз. Сиздин колуңузду эмес, башка жериңизди сындырганга дагы жигиттер бар. Бирок биз агайдын таалим тарбиясын алганбыз. Агайдын жакшы сөздөрүн укканбыз. Сиз Адахам Кинсамбаевичке таазим кылып жүгүнсөңүз жарашат. Эгерде сиздин жолуңуз менен барып бийликти алам десе, Адахам Кинсамбаевич эбак алып коймок. Артындагы колдоочуларын жок, кан менен келген бийлик кереги жок мага, жаман жол менен келген бийлик кереги жок мага, аң сезим менен, акыл менен тандаган бийлик керек мага деп, ушул күнгө чейин элди басып, тынчытып келе жаткан Адахам Кинсамбаевич болот. Сиздин ошол бийликке барып калганыңыздын себепкери дагы ушул Адахам Кинсамбаевич болот. Ошондуктан бул киши элди тарбиялап, элди жаман жолго, переворотко жеткирбей кармап тургандыгына сиздер бийликтегилердин бардыгы таазим кылгыла. Адахам Кинсамбаевичтен кантип алып жүрүү керек, этика, диантология дегенди үйрөнгүлө. Кече агайдын бийликте ошол парламентте өзүн алып жүрүүсү, ал кишиге берген жооптору бардыгы мыйзам жолунда. Ал киши аны муну колуңду сындырам дегендерине доказательный кагаздары менен далилдеп көрсөтүп турду. Ал нерсеге Камчы Ташиевдин жоопторун кыргыз эл өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми жакшылап жыйынтык чыгаргыла. Бүгүн эле эмес, дагы күндөр бат эле өтөт, эртең эле шайлоолор келет. Жакшылап акыл калжап тандоо жасагыла. Мына акылсыздык менен же болсо акчага алдангандык менен бийликке кимдерди алып келгениңиздерди бүгүн көрүп отурасыздар. Эгерде Камчы Ташиев парламентте колуңду сындырам деп атса, мен эне катары балам көчөгө чыгып кетсе, ушул балам аман эсен бүгүн кеч үйгө келе экен деген коркунучтар пайда болот. Мындай нерсе ар бир үй бүлөдө пайда болот. Мындай коопсуздуктун бизге кереги жок. Биз мамлекет болгондон кийин тынч жашашыбыз керек, тынч укташыбыз керек. Анан УКМКнын жетекчиси килеген бир депутаттын колун сындырып атса, конечно коркобуз. Атам аман келе экен иштен, күйөөм аман келе экен иштен, балам эшиктен сырттан жакшынакай келе экен колу буту сынбай деген чочулоолор болуп атат. Ар бир энеде, ар бир үй бүлөдө. Камчы Ташиев, сизге айтарым, кандай жолду тандап чыгып кетесиз бул ситуациядан өзүңүз билесиз. Акылыңызга жараша ушул ситуациядан чыгасыз деп ишенемин. Акылыңызга жараша. Сиз ден соолугуңузду чыңдап жүргөнүңүздү билебиз Германияларда. Бирок жан соолук бул деген психология, психика жактан сиз здоровый эмес экендигиңизди кече көрсөтүп койдуңуз. Ошондуктан мен сизге ден соолук эле эмес, жан соолугуңузду дагы кичине карап, ошого жараша иш алып барышыңызды суранып кетет элем. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Эл өкүлдөрүнө келип отчет бере турган УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке бир реакция көрсөтүүнү чечтик. Себеби бул реакциянын себебин өзүңүздөр билесиздер. Бул мен деген өзүңүздөр угуп атканда башына сүйлөп өтүштү. Мен деген эл өкүлү. Кандай болгондо да бул эл алып барып шайлап койгон эл өкүлүн келип алып бул жөнөкөй эле көчөдө эмес, же бир мектепте эмес, чоң трибунага келип алып мен сенин колуңду сындырам, тилиң жулам деген бул эме өтө уят нерсе. Кечирим сурап, өзүңүздүн маданияттуулугуңузду көрсөтүп койсоңуз, ошол сизге туура болот эле. Саламатсыздарбы, кыргызстандык мекендештер? Биздин кайрылуу жасап атканыбыздын себеби Камчыбек Ташиев өзүнүн ошол жерде Адахам Кинсамбаевичке өзүнүн маданиятсыздыгын көрсөтүп,
акылсыздыгын көрсөткөнү, бир эле маданиятсыздыгы эмес, психологиялык жактан ооруп аткандыгын да көрсөтүп койду да. Биз андай кишини мындан ары УКМКда иштегенин, ишин улантуусун каалабайбыз. Биз андай киши менен мамлекетти уят кылып дальше биз булардын мыйзамсыз келген бийликке убакыт берип, буларды дагы биз ушул Бүтүн Кыргызстан партиясы жана башка партиялар кайрадан революция кылбайлы, элдин тынччылыгы үчүн буларга шанс берип, буларды күтүп отурсак, булар кайра эле мурдагы илгерки байманаптар болуп, колун сындырам, бутун сындырам деп айберсиз нерселерди айтып отурушат жогорку трибуналарда. Биз булардын мындан ары иштеп отурушуна каршыбыз. Кетсин, отставкага кетсин. Мамлекеттен ушунча элдин тагдырын алардын колуна тапшырып, эми булар адам болуп кетер, түздөп кетер деп шанс берип отурсак, булар дагы ушактарды интернетте отуруп алып ушак таркатып отурушат. Бизге андай президенттин дагы кереги жок. Кечирим сурап, публично кетишсин. Камчыбек Ташиев угуп жаткан болсо, Камчыбек Ташиевке айтарбыз, ушунчалык эле эр болсоңуз, эркек болсоңуз, элдин алдына чыгып туруп, анда Адахан Мадумаровдон кечирим сураңыз. Мен ошону каалайм. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Адахан Кимсанбаевичти эмне үчүн колдоп атабыз? Ал ар дайым чындыкты сүйлөйт. Кыргыз эли ар дайым Адахан Кимсанбаевичти колдойт, поддержка кылып дагы көрөт. Бул жерде чоң эжелерибиз айтмакчы, аз убакыттын ичинде мындай кечирим сурап койсо жакшы болот.